Биримдик деген эмне жана үй бүлөдөгү биримдикти кантип сакташ керек? Биздин сүйүктүү достор, салам барыңыздарга. Жана бүгүнкү 10 мүнөттүк подкастта дал ушул биримдик жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Ырысалды ынтымак. Дароо элечи ушул биримдик дегенде баягы башталгыч класстардагы 9 уулу бар чал жөнүндө кичинекей аңгеме бар эмеспи? Ошол элестетилет да. Эсиңиздердеби? Ошондо мындай дейт эмеспи баягы? 9 уулдун өз ара ыркы кетип ынтымаксыз болушат. Анан атасы аларга чыбык терип келет дагы 9 байлап туруп анан берсе, бири дагы сындыра албай коет го. Анан ар кайра ал болсо баягы байланган дарактарды, бутактарды дейинчи, бутактарды чечип туруп ар бирине бири-бирден тал таратса, аны бычыратып бат эле сындырып коюшат. Анан атасы: балдарым, эгерде ынтымактуу болсоңор, душман силерди сындыра албайт. Эгерде ынтымагыңар жок болсо, душман силерди ушундай бири-бирден бат эле быртылдатып сындырып салат, дейт. Анысы кандай достор, ынтымак жөнүндө бүгүн дагы биз сиздер менен сөз кылабыз жана албетте үй бүлөдөгү биримдикти кантип чыңдаса болот? Сиз дагы өзүңүздүн жеке оюңуз менен бөлүшүп кеткенди унутпаңыз. Үй бүлө тегерегин асмандын символу болгон касиеттүү жай деп эсептөө зарыл дейт. Караңызчы. Ар бир үй бүлө касиеттүү тегерек, башка бирөөлөрдүн басып кирүүсүнөн калкалап туруучу чеп. Жолдошу, жубайы, бири үчүн бири баардыгы болушу керек. Жубайы жолдошунан, башкалар менен бөлүшкөн эч кандай жашыруун сырларын жашырбашы керек. Ал ошондой эле жолдошу дагы башка адамдар менен бөлүшкөн ойлорун жашыруусу керек эмес. Жубайынын жүрөгүндө жолдошунун кемчиликтери көмүлүүсү керек жана жолдошунун жүрөгүндө аялынын кемчиликтери. Жубайлардын ортосунда бири-биринин көңүлүн чөгөрүүчү тамашалар эч убакта болбосу зарыл. Жубайларга эч убакта жакындарына же тааныштарына тамашалоо менен даттануусу кажет эмес. Бир учурда ушул эле эч нерсени көңүлгө албай айта салгандык экөөнү тең жагымсыздыкты алып келет, жана албетте мамилени үзүп дагы коюшу мүмкүн. Күйөөсүн жамандап же аялын жамандаса, мондой турбайбы, анда монтип кой дейт. Бирок акыр аягы бул жакшылыкка алып барбайт. Ушул адам эле эртеңки күнү душман болуп чыгышы мүмкүн. Ошондуктан негизи эле баягы кыргыз элинде койнуңда жаткан аялыңды деп коет го. Анысы кандай? Бир төшөктө жаткан, бир жазыкты бөлүшүп жаткан адамды жамандоо бул негизи эле туура эмес. Үй бүлөнү касиеттүү жай, биз өзүбүздү чагылдырып туруучу асман символунун күзгүсү деп эсептөө өтө зарыл. Биздин жакындарыбыз же жолдошторубуз жана тааныштарыбыз үй бүлөлүк турмушубузга кийлигишүүсүнүн кереги жок. Үй бүлө бул аял, күйөө жана балдар болду. Жада калса ата эне дагы киришпеши керек. Жубайлар бири-бирине эркиндик жышаандарын, тынчтык жана ишенимдүүлүк бергени туура. Бири-бирине бекем байланыштыгын сезүүгө таандык экенине толук ишенип, өз жолдорунда бекем болушу керек. Бул эмнени билдирет? Бири-бирине таандык. Бул жерде үчүнчү адам жок, ойноштукка орун жок. Бул жерде аял, күйөө болду, башка эч ким үчүнчү адам жок. Бул бекем ишеним. Качан негизи аял үчүн ушул мен бир сонун психологиялык кеңешти окуп калдым элем. Аял үчүн бул ишенимдүүлүк же коопсуз жай өтө маанилүү экен. Ошондуктан как за каменной стеной деп айтышат го, бул өтө маанилүү. Караңыздарчы. Эркек үчүн аны сыйлай тургандыгын, аны барктай тургандыгы маанилүү. Эркекти сыйлаганыбызды, сүйгөнүбүздү жана барктаганыбызды көргөзүп байлай алабыз. Бул дагы бир чоң сыр. Ошондуктан эгерде келинчегиңиз сизге ишенип ишенбей, ачылып-ачылбай, түнт болуп турса, демек ал өзүн коопсуз сезбей жатат. Бул жөнүндө ойлонуп көрүңүз. Үй бүлөгө карама-каршылык туудуруучу рух аралап кетпеш үчүн сергек болгон жакшы. Эгерде силер ынтымактуулукка талпына турган болсоңор, үй бүлөдөн карама-каршылык алынып, кайрадан сүйүү бийлик кыла баштайт. Карама-каршылыктын чыгуу себебинен эле эри же аялы бактысыздыкка учурап калуу коркунучунан сак болуп, алар алдыга карай сапар тарта алышаарын эстеши керек. Билбестик менен таран болууну киргизгендердин өзү дагы өз үйүнө жамандыктын күчүн киргизет. Биримдүүлүктүн жашыруун сыры жөнүндө айтсам, биримдүүлүктүн же биримдиктин жашыруун сыры эмнеде? Үй бүлөдөгү жана коомдогу келишпестиктен ырык кетүүнүн себеби Кудайдан алыстагандыгыбызда. Караңызчы, жаратуучуга болгон мамилебизде. Кудайга жакындаганыбыз бул бири-бирибизге жакындаганыбызды билдирет. Биздин биримдүүлүгүбүздүн жашыруун сыры
алар канчалык жогору болбосун түйшүктөр менен күрөшүүнү билүү же биздин амал көйлүгүбүз же ар кандай кыйынчылыктарды жеңе билүүгө багытталган. Адам чегинен тышкары аракеттенүүбүздөн эмес, бирок Ыйса менен бирдикте болуубуздан көз каранды. Төмөндө тартылган тегеректе карагылачы. Чет жагынан борборуна чейин көп сандаган нурлар кошулуп турат. Алар борборуна канчалык жакындаган сайын бири-бирине ошончолук жакындайт. Кудайдагы өмүрдүн иштери дагы ушундай эле жайгаштырылган. Биз Ыйсага жакындаган сайын жаратуучубузга ошончолук бири-бирибизге жакынбыз. Үй бүлө тиричилиги жакшы жөндөлгөн ар кандай темир тезектерден турган механизм сыяктуу өтө сыйдаң жүрүшү керек. Ар бир үй бүлө мүчөлөрү жайлуулук, иреттештирүү жана үй бүлөдөгү уюштуруучулукту түзүш үчүн өзүнө милдеттенме берилгендигин мойнуна алганы шарт. Эч ким башка бирөөгө жолдолук кылбашы зарыл. Бардыгы жакшы иштерди жасоодо чогуусу менен катышып, бири-бирин кубаттап турсун. Ар дайым жумшак, өзүн өзү кармоочу жана чыдамдуу, сүйлөгөндө катуу эмес, бирок жай үн менен жаңылыштыктан качуу зарыл. Ар бир үй бүлө мүчөлөрү үй бүлөдө баары жапырт кыймылда керектигин түшүнгөнү жакшы. Кээде үй бүлөдө апалар эле кыймылдап калганы отуруп калат го. Бул албетте туура эмес. Бардыгы 6 жаштагы баладан тартып билүүсү керек. Үй бүлө ишине ар кимиси өзүнүн жез тыйынынын салымын кошулары талап кылынарын бардыгы түшүнүшү керек. Мага да ушул нерсе аябай, мисалы, аял заты катары, кыз катары мага дагы бул нерсе өтө маанилүү. Анан мен ойлойм, ар бир апа үчүн маанилүү деп. Тамак жасаган бир эле апасынын милдети эмес. Аны чоң баласы дагы, чоң кызы дагы жасай алат. Аны жолдошу дагы жасай алат. Анткени апа дагы чарчайт. Апа дагы алар сыяктуу эле диванда отуруп алып сыналгы көргүсү келет. Апа дагы семишке чагып, анан бутту чечип отургусу келет. Апа болсо эле бул үйдө служанка же үй кызматчысы болушу керек дегенди түшүндүрбөйт. Ошондуктан бул жагын дагы өзүбүз үчүн бир белгилеп алсак жакшы. Үй бүлөдө биримдүүлүк качан болот? Качан үй бүлөдө нааразычылык жок болгондо. Нааразычылык качан болбойт? Качан ар бири өз милдетин аткарганда. Өзүнүн даанышмандыгы менен кудуреттүү Теңир үй бүлө эң жогорку тартип берүүчү күч болсун деп белгилеп койгон. Караңызчы, эң биринчи тартип берүүчү жай мектеп эмес, бул үй бүлө. Жаш баланын билим алуусу үй бүлөдө башталганы зарыл. Бул анын алгачкы мектеби. Бул жерде үйрөтүүчү ата-эненин жардамы менен ал өзүнүн баардык өмүрүндө башкаруучу сабактарга түшүнүүсү керек. Көңүл буруу сабагы, тил алчаактык, улууларды урматтоо, токтоолук деген сыяктуу. Үй бүлөлүк тарбиялоо таасири өспүрүмгө жакшылык же жамандыкка болгон көз карашындагы айырмалап бекитет. Көпчүлүк учурда бул жабык, акырындык менен таасирин берет. Бирок түз жолго багыттап, ал чындыкты бекемдеш үчүн узакка жүрүүчү күч болуп саналат. Эгерде өспүрүм үй бүлөдөн керектүү таалим тарбия ала албай калса, анда аны жамандык өз каалаганындай тарбиялай баштайт. Ошондуктан үй бүлө мектеби балдар үчүн дагы жана ар бир адам үчүн дагы өтө маанилүү. Үй бүлөнү мектеп катары кабыл алгыла. Силер өз балдарыңарды үй бүлөдө жана коомдо аткара турган иштерине даярдайсыңар. Бекерчилди ким жакшы көрөт? Бекерчилди эч ким жакшы көрбөйт. Бекер адамды керек болсо конокко барганда да жакшы көрбөйт да. Былтый отуруп эле кетип калат дейт да. Ошондуктан бекерчил эмес, бирөөнүн эсебинен эмес, өзүбүз үчүн аракет кылып, өзүбүздүн артыбыздан жыйнап, өзүбүздүн ордубузду билип чоңойгон бул кандай сонун. Достор, мен сиздер менен коштошом жана баарыңыздарга көңүлдүү күн каалайм. Бүгүнкү маанайыңыз 5 болсун. Үй бүлө жөнүндө сөз кылдык. Үй бүлөдөгү ордуңуз алмаштырылгыс. Сиз кайсы гана үй бүлөдө канча баланын арасында чоңойбоңуз, бирок сиздин өзгөчө ордуңуз бар. Бул жараткан Кудайдын алдында. Жана саатыбыздын соңку мүнөттөрүндө мен сиздерди Алкитап Чекит медиа сайтына катталууга чакырам. Биз менен чогуу болуңуздар. Жана ошону менен чогуу эле баардык угармандарыбызга кааларым бекем ден соолук. Сүрөттөгү картинкадагы WhatsApp номурга дагы сураныч, кеңеш керек болсо жазыңыз. +1 301 760 60 70 сандарына. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Сиздин мектеп бул үй бүлө. Ал жактан үйрөнгөн сабагыңыз өмүр бою кереги тиет. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.